Ар түрдүү таркатып атат. Мына кечээ бир 3-4 күн, бир апта болду, Ташиев тигил Дубайдан үй алыптыр дейт. Дубайдан канча миллион долларга үй алыптыр деп чыгарып, интернетке жайып, анан жанагы алиги атайы ушундай ушака алынган адамдар ушуну жеткизип атат. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен силерге айтып коеюн, жакшылап угуңуздар. Ооба, мен үй алдым, биз үй алдык. Кайсыл үй алдык биз? Мен жакында бир орозо башталгандан кийин 3-4 күндөн кийин болсо керек, Испанияда уулум, 15 жашар уулум Испанияда футбол ойнойт, Леванте, Валенсия шаарында, Леванте клубунда. Ошо балам чалып калды: «Ата, акам барат, — дейт, — Томас деген чоң уулум бар, Томас акам барат, ушуга жардам берип коюңчу», — деп. А эмне болуп кетти экен деп, кыжаалат болуп, эми балага кыжаалат болосуң. 2-3 саатта келип калды. «Эмне болду, балам?» — десем, ал өзү Жалал Абад шаарында жашайт. «Эмне болду, балам?» — десем, айтат: «Биз, — дейт, — мага өткөндө бир чай ичип отурганда айтып койдум эле, Россиядан бир адам чалып, бир жараныбыз Россияга барып, ошол жерде үй алабыз деп, үй бүлөсү менен көчүп барып иштеп, анан ошол үч эмдүү балалуу болуптур, үч эм бала төрөп, дагы деле үй жок экен. Ошого үй алып бербейсиңерби, жардам бербейсиңерби деп бир адам чыкты эле. Ошону чай ичип отуруп эле айтып койдум эле. Көрсө, булар кулагына илип алган экен, келиптир. „Ата, мен, — дейт, — мен кичинекей иним, экинчи балам Мока деген, үчүнчү балам ошол Эмирхан, үчөөбүз акча топтоп, ошолорго үй алып берейли деп атабыз. Кичине акчабыз жетпей атат, акча бериңизчи», — деп сурап келиптир. Мына бул Таш Булак айыл өкмөтүнүн Ынтымак деген участкасында, Жалал Абад шаарынын чекесинде турат. Анан айттым: «Макул, жардам берейин, эмне кыласыңар?» Ал айтып калды: «Үй алабыз», — деп калды. «Эмне кыласыңар?» — десем, айтат: «Үй алабыз». «А кандай үй аласың, сенин үйүң бар го?» — десем, ушул сиз айткан адамга үй алып берейин деп атабыз. Ал адамдар менен Россияга чалып байланыштык, сүйлөштүк, үй алсаңар көчүп келебиз деп атат, ушуну көчүрүп келип коеюнчу ушу орозо маалында деп, балдарым ушинтип суранып келишти.